Орхан. Енді ортаға бауырлас қырғыз елінен келген чоң ақын Нұрсұлтан, аты да үлкен, Нұрсұлтан Молдабаев. Нұрсұлтанмен айтысатын Моңғолиядағы, Баян Өлгейдегі қандастарымыздың өкілі Қабдолла Бейсхан. Ай, Алтайдағы ел сенсің ең іргелі, төрт түлік малға толған өңірлері. Кетпеніне сүйеніп кеше келген кер жақтың майға толған кеңірдегі. Атымтайдың еледің аты абыз, ат мініп қайтатұғын жеңілгені. Балыменен балығы бал арасы шығысымда бірінші нөмірледі. Тектілердің елінен сәлем бердім, телегей теңіз болған көңілдері. Пейілі періштедей жұрт аман ба, пейішбақтан кем түспес өмірлері ай. Ай, күрмеуге келмегенде қысқа жібім, қызықпенен өтті ғой қысқа күнім. Оралханның басы иіп ордасына, орманыңнан естідім құстар үнін. Алтайды төртке бөлген күнді ойлап, атасына нәлет айт Сталиннің. Сойымыз тектілерден болғаннан соң, сойылын соқпады емес дұшпаныңның. Батыр елдің басынан бақ ауғанда, жерімнің таламады пұшпағын кім. Көк түріктің еледің әлмисақтан көршісіне жүргізген күшті әмірін. Ұстараның жүзінде отырса да, ұл қызы жоғалтпаған ұстанымын ай. Ау, Алла деп соқтырғанда жыр дауылын, шығыстың жырға қостым күллі ауылын. Қырғыздың кең даласын думандатқан қыран тектес сен едің, қырғауылым. Сен қуансаң аспанға бөркімді атып, сен ауырсаң мұңайып бірге ауырдым. Қазақтың қасиетін көрсетейін, құлға да ұсынбайтын құр жауырын. Қаны бірдің жаны бір дегеннен соң, жамылып қайта көрме мұң бауырым. Шыңғыстайдың шыңында жолықтырдым, Шыңғыс Айтматовтың бір бауырын ай. Ау, Нұрекең, бір қарасам ақылмандай, бір қарасам жау түсірер батыл жандай. Нарға балап қырғыздар жібергенде, нар шөктірер артыңдан ақыл қалғай. Алашты бөліп жармай жырлайықшы Алатауды жаңғыртқан ақындардай. Мен сені қонағым деп құрметтеймін, қатты айтуға от, қатты айтуға болса да қатты айт, мен сені қонағым деп құрметтеп, қатты айтуға отыр ғой дәтім бармай. Мұхтарды құрметтеген ел Шыңғыстай, арамыз қыл өтпейтін жақын болғай. Әуезовтің еліне басыңды би, әулие болсаң дағы атыңдардай ай. Ау, ақтарсам тарихтың сан дерегін, азаттыққа ұмтылған таң көремін. Қаламыма төгіліп хақтың нұры, қазағыма арналар мәңгі өлеңім. Белдесуге сен кепсің белді буып, белбеуге түйіп алып бар беделін. Есімі Елбасыға ұқсайтұғын, мен сені елден ерек жан көремін. Хан есімін арнайы алғандардың халық деп көрген жоқпын қам жегенін. Абылайлап атыма ер салғанда, жаратқан Жаппар ием жар боп едің. Кен есімі естілсе аламанда, будақ будақ шұбырған шаң көремін. Хандардың қанжарынан қорықпайтын, қан елім шашыраған қан кененің ай. Амамлы катон қарағай, ақының ырдайт сабалай. Қандайсың, катон қарағай, мында қарт бұғың оттой таралай. Қожоның қозғор ышқысында қоз екен жерің аябай. Құдайым берген қозыққа менің құмарым тұрат тарабай. Кыргызстан келип қазақка мен кызык кеп айтсам данадай. Эмеңдин айтып кирбегин, мен жебемди турсам кадабай. Бири бирибизге керекпиз биз, ичер суу, жутар абадай. Кыргызым бийик тау сындуу, бул казагым кенен талаадай. Көргөндө жерин Алтайдын, көкүрөгө керип маркайдым. Эх, чиркин, атасын көргөн баладай. Аскасын аппак кар жапканда, адырын аркар чаңдаткан. Буйгатын бууп кар жапканда, будурун бугу чаңдаткан. Ассалому алейкум да, аманбы, казак сайгашкам? Кыргыз, казак ар дайым минтип өнөрдө гана таймашкан. Атайын келип Кыргызстан, мен эмесмин жармашкан. Анда кыйшыгым кетсең ар дайым, мына оңдогон казак аманбы? Эки ишекти домбура мына толгогон казак аманбы? Абай салган жол менен анан жолдогон казак аманбы? Кыргызы келсе жанына, каршылашың эч качан мына болбогон казак аманбы? Акыным келген экен деп, жакыным келген экен деп, анда колдогон казак аманбы? Жан дүйнөңө тартуулап ыр музасын таркатайын, калкымдын чың кусасын. Мухтар десе казакты элестетем, кыргыздын бийиктетти Чыңгыз атын. Эки элдин биримдигин ырдай бергин, асманга жазатындай жылдыз атын. Жакшырдасаң кыргызга тил тийгизбей, Жамбылдай эскерткичиң тургузасың. 15 казак ичинде бир кыргыз бар, эл назарын өзүнө бургузатын. Кыргыздан арнайылап келип турам, төр берип төшөгүңө сыйгызасың. Кыргыздын намысын коргоп келдим, кантип анан ырдабай тил жутасың? Аламанды кыздырып бир чаңдатсын 15 казак ичиндеги, эй, кыргыз акын, эй, о. Жарышка жүрсүн агам чакырганда, бастырдым алдымдагы атымды алга. Алтайдын жери мынаң аман бекен, шапалак мен дем берген акындарга? Жакташып кесир сүйлөп, жаман айтып, эч качан катууң айтпайм жакындарга. Хан Кенендин урпагымын деп калдың го, мен дагы сөз сүйлөгө акым бар да. Ормондун урпагы мен боломун, баса албассың андыктан такымдарга. Бирок аламандан асылсаң да акындарга, асыла көрбө, байке, асылдарга. Арнайы комузумдун алып келдим, Алтайдын калың журту чакырганда. Чечүүчү жерге келген кезде, байке, чегинүү болбойт, билсең, эй, баатырларда, эй, о. Нур Султанга чуптаган жаш акынын аныдан айтып кетсин ача тилим. Тарыхын ташка жазган түркүлөрдөй, жакшысын ырдабанда каша тилим. Нурсултан Малдыбаевка жуптаганго Ринат Заитовтой баш акынын. Бир күн калганда Ринат келбей калды, эми минтип жуптады жаш акынын. Жаңарган Казакстанда не болуп кеткен? Нурсултан десе баарың, эй, кашатугун, эй. Даланың багыдай эки элүү. Сени маған таныстырды, жүрсүң, көкөм, бул бала кыргыз жактын седери деп. Ринат айтыспапты Нұрсұлтанмен, баланың берекесі кетеді деп. Бас тартыпты әдейі осы айтыстан, бауырымның шамасы жетеді деп ай. Ау, тірлікте алға басқан іс ілгері, жақсының жараспайды ізінгені. Патшамын деп ел алды таңдайсымай, Нұрсұлтанның жөн болар кішіргені. Ринат деп шығасап әңгіме етет, құзар шыңға қонғандай құс ілгері. Өзгенің артынан өсек айтып, мазалап отырсың не үшін мені? Ринат аттанарда бата беріп, тәубасын ағыр қызды түсір деді. Қонағым деп көкке көтерер ем, аталар мазалайды түсімдегі. Кешегі қан кенені ойлағанда, қаным қайнап кетеді ішімдегі ай. Ай, Алатауға тіксең де аппақ орда, адасып кеп басыңа бақ қонар ма? Эй, баракелде. Ринат, Ринат деп айғайласаң, түріңде ұқсайды екен атшабарға. Нұрсұлтан аты жөні болмағанда, найзаға малды байып сап болар ма? Әдейі Нұрсұлтан деп ат қойса да, кәнекей, одан інім тапқан олжа. Менің балам осындай болсын дейтін елдерің несі дұрыс, патша бар ма? Ау, артынан еріп жүрер аңыздар үшін, таңдайдан тәтті жырды тамызғансың. Манасты жаттап өсіп бала жастан, жіліктен жырдың майын ағызғансың. Шоқтығы тұлғалардай биік тұрар Шоқандай есіне бұл абыздалсын. Шоқанға бір ескерткіш орнатпадың, домалақ барса дағы арыздаршың. Елге барып егерде қолын алса, жақсылыққа болар ед нағыз жаршым. Көмулі қазынаңды қазып берген қазаққа мәңгі бақи қарыздарсың. Мен сені жарқыраған күн деуші едім, жалғаған Тоқтағұлдың сүрлеуші едім. Қазақтар болмағанда бірге туған Манасты Шоқан жазып бермегенде, маңайында айтыстың жүрмеуші едің. Айтысы былай тұрсын, айналайын, атаңның кім екенін білмеуші едің ай. Алтайдын жери бар гоң, эй, колдогонго. Колумда комузум бар толгогонго. Чоханга эскерткич тургузбайт деп, бул эмне деп олтурат жорголорго? Эскерткичти биз далай тургузабыз, эсимде турат дагы ойлогонго. Эскерткич тургузбайт деп атабызга, эски кепти бул досум болжогонго. Манастын ырын жазды деп калдың го, Манас деп ушул досум толгогондо, Чохандын аты калар мет тарыхыңда. Кыргыздын эр Манасың, эй, болбогондоң, эй. Мен дагы жүгүнбөймүн жайган колго, бул аламан жүйрүккө айланганда, ак калпак кийген кыргыз келди экен деп, Алтайдын эли дагы таң калганда. Алтайдын жерин мына көргөн кезде, бакыттан кара башым, эй, айланганда. Кыргыз деп мени бөлбөй колдогула, кыргызың төрүңө кеп жайланганда, сахабалар сенгендей пайгамбарга, мен да сенип келип калдым, эй, наймандарга, эй, о. Кызыкпайм айтыштын мен акчасына, карасаңчы тарыхтын тактасына. Мен деген эр Манастын урпагымын. Алтайга келген кезде кат жазууда. Айкөлүм, Манас атам бар кезинде ээлик кылган Си Цзиньпиндин тактасына Айкөл, Манас атабыз чабуул кылган азыркы кытайлардын тактасына. Мен деген эр Манастын урпагымын, ийилбейм бир кудайдан, эй, башкасына, эй, о. Колума комуз алып ыр курадым. Коңшу элге келген кезде кулпурамын. Өзүмдөн даң өйдөрөөк койгон жанмын, өзгө элге келген кезде журтуранын. Каңтардын окуясы болгон кезде кабылдадың кудайдын бул сынагын. Алаңга канчалаган жаштар чыкты, ачам деп акыйкаттын кулпуларын. Ала Тоонун берки бетин түтүн басса, билебиз наркы бети тумчугарын. Экинчи мылтыктарың атылбасын, бузгудай казагымдын уйкуларын. Эгерде казак бала окко учса, билип кой, кыргыз эне буркурарын. Орус менен Украинадай болбош үчүн ойлонуп сүйлөө керек, бир тууганым. Жамандар бузбаса экен деп тиледим казак менен кыргыздын ынтымагын. Эй, о. Каңтардын окуясы болгон кезде арнауымдың арнайы мен арнадым. Арнауыбыз казакка тарап жатты, жүзүндө болбосо да телеарнанын. Сол кезде кайда болдуң, жан бауырым? Адал кулу деп ойлойм сен Алланын. Нур Султан деп кайра кайра бол койбой койдуң. Бул жакта башкачага жедел, жаным. Каңтардын окуясы болгон кезде кантип мен ырларымды төгө албадым? Бирок сен каршы чыгып, казак дагы Нур Султанга, бирок кыргыз дагы Нур Султандай, эй, боло албадың, эй. Ай иесі болғаннан соң бұл даланың, отан деп отқа түсті тұлғаларым. Алатаудай сілкініп алсам дағы, алла алдында әлсіздеу құл боламын. Қаңтардағы арнауын әңгіме етіп, қулығын көрдіңдер ме бұл баланың? Елімнің басына күн туғанда оққа тосты кеудесін құлжаларым. Сәби даусы пәниді жаңғыртқанда қан болып жылап ақты жылғаларым. Енді жазылып келе жатқан жанымның жарасын сен жұлмаладың. Сәл нәрсені өлең етіп не қыласың? От орнында білесің күл қаларын. Алаң барып арнауды мен деп айтқам, қанға батып жатса да қыл қаламын. Еншісі бір етене еледік қой, екі ауыз өлеңіңді бұлдамағың ай. Ай, қырғызым, бірге туған адаласым, қаныңды қалай қайтып садаласың? Еншісі бөлінбеген ел болған соң бақытыңның бал дәмін тата аласың. Кененменен айтысып Тоқтағұлдар қазақтың жырға қосқан сақарасын. Қазақтың кең жүрегін сағынғанда қаздардың қанатынан қаталасың. Ыстық көңілін сағындым қырғыздардың, ыстық көлге сен қашан апарасың? Бабалардың жолымен жүрер болсаң, баққа шомар, бауырым, бақа басың. Адамзаттың бәрін сүйсең, бауырым деп, адамзаттың шыңғысы ата анасың ай. Ау, Алатаудың мекендер бір беткейін, ақ жағасын інімнің кірлетпейін. Ат арытып кеп жатыр төр Алтайға, ағайынның көрем деп дүрмек тойын. Суырылып Нұрекең топтан озса, сұлу жырмен кескінін суреттейін. Қырғыз, қазақ ежелден бір туған ғой, бөлініп қайтем енді бүйректейін? Айыр тілді мәңгүрттеу адамдардан айыр қалпақ қырғызды құрметтеймін. Нұреке, жолбарыстай жалғыз жүрдің, жалғыз жүріп жырыңды жалбыз қылдың. Алақанда аялап өз еліңді, Алатауда айғайлап қан кіргіздің. Сар желіспен аттанып, Алатау сар желіспен оралып, сардалама салтанатты тойыма сән кіргіздің. Бармағыңыз шайналмай аламанда, арманына айналшы әрбір қыздың. Ақтымақты ақ бауыр аман болып, ақ иығын айналшы нар қырғыздың. Ау, жақсының жақсы жанын жараламай, қоңсы қонып қолтығын паналағай. Қоңыр үнді қоңыр халық едік, Сарыарқадан есетін самаладай. Ала көзбен көршілер қараса да, Алашты Алла сүйер алаламай. Өкімет өкіндірді күні кеше, қолда барда алтынды бағаламай. Отанды ойрандаған опасыздар оп оңай ұшып кетті шағаладай. Қанда бар қасиетті жырлайыншы, таңба қылып мініңді табаламай. Бесігін тербетейін берекенің, есігін ескойлардың сағаламай. Тату болсын қазақтың ұлы мен қызы, тәттіге үймелеген баларадай ай. Ай, елімнің түгендесе ересемін. Ертең ақ Азиямен, ертең ақ Европамен теңесемін. Өрнегіндей сетін емес өрешенің, қазақшына барлық елдің төресі едің. Күллі әлем қазағымды сөз еткенде, күлтөбенің басында кеңесермін. Жаратқаннан тілейтін жалғыз тілек: жарқын етсін қырғыз, қазақ келешегін. 5 күндікте аз болып берешегің, көп берелім, көп болсын көрешегің ай. Айтышым қазағымдың мұрасындай, Алтайым асылдардың, ей, ұясындай. Оралған кезде жырың ағылды го, Оралхандың таусылмайтын сиясындай. Кечеги Дидахмет ағаларым қазақтың тарихында чын асылдай. Өзгөчө жумак шер экен, байке, қазақтың қара нары тұратындай. Ақ Орда көңіл бұрып қараса екен, инвестиция қаржысын құятындай. Көчүп кеткен адамдар оралса екен, қазақтың көшбасшысы тұратындай. Айтқан бір тілектерім қабыл болсын, Меккеде пайғамбардың, ей, дуасындай, ей. Жүрсін ағам үлгі го ұл қызына, назарым бар әлемдің бұрғызуда. Қырғызстан Монголиядан чакырып да, экөөбүздү кучагына сыйгызууда. Байрагыңды тебелеп кей жастарың, каймагыңдың иритип тил бузууда. Эркекең эркектериң үйлөнүшүп, эси кетип эссиздер дин бузууда. Жамандар таптаган байрагыңды жүкөбүз эмгек кылып тургузууда. Канча ирет аламан айтыш кылып, аламандан өзгөчө жыргызууда. Бүгүн даң ыраазы болуп калат казак менен мен сындуу кыргызына. Казактын аналары аман болсун, тарбия берип жүргөн уул кызына. Жүрсүн ага, чакырганыңызга миң рахмат. Казактын аралаштым турмушуна, Алатаудан келген биздей жаш балдарды айналтып, Алатоо айналтып, айтышымдын, ей, жылдызынан, ей. Мен салдым казак кыргыз макамына, кыргызың аш тузуңду татады да. Чыгыштагың улуу калкым аман болуп, батыштан күн чыкканча жашагыла. Кош колдоп жүрсүн агам, мен атайын коштуго жүйрүктөрдүн катарына. Жакшы кеп айткан жандар көп болсо экен, сәт тилеп акындардын сапарына. Уул кыздын сыйын көрсүн төрдө туруп, турмуштун чыдаган эл азабына. Казакстан, эртерээк кирсең экен өнүккөн 10 өлкөнүн катарына. Кыргыздын ушинтип колдоп жаткан кайран менин туугандарым, эй, жашагыла. Кыргыздар сахнага чыккан кезде аналар берип жатат батаны да. Осулай туугандарым гүлдөй берсин. Мен дагы ийгилик тилеп турам сапарыңа. Арабтан ашкан бай өлкө болуп, жараткан жар болсо экен, эй, казагыма, эй. Жакшы, рахмат, акын.